эфирде жаңалықтардың түшкі топтому, студияда Қанат Авазбеков, саламатсыздар бар. Терроризмге қаршы күрөшү бул маселени президент Алмазбек Атамбаев, коргоо кеңешинин катчысы Темир Жумакадыров менен талкуулады. Мамлекет башчысы улуттук коопсуздукту камсыз кылуу жана өлкөнүн коргоону жөндөмүн арттыруу боюнча жүргүзүп жаткан иштери тууралуу маалымат алды. Тактап айтканда, Темир Жумакадыров өлкө президентине терроризмге жана диний экстремизмге каршы күрөшү боюнча мамлекеттик органдардын көрүп жаткан чаралардын бүтүндөй комплекси активдештирилип жаткандыгы тууралуу баяндады. Жолушууда укук коргоо органдарын реформалоо ишинин жүрүшү да талкууланды. Түркиялык басылмалар жаңы жылга караган түнү Стамбулдагы түнкү клубка кол салып, бир нече адамдын өмүрүн алган кишинин теги кыргызстандык деп жазып чыгышкан, бирок муну шектелип жаткан мекендешибиз Яхия Машрапов өзү четке какты. Кече эле Түркиядан келгенин айткан Машрапов Кара суудагы үйүнө атайын кызматтын өкүлдөрү барып суракка алганын айтты. Буга чейин Түркиянын күч түзүмдөрү дагы аны суракка алып окуяга тиешеси жок экени белгилүү болгондон кийин кое беришкен. Эскерте кетсек, жаңы жылга караган түнү Стамбулдагы түнкү клубта эс алып жаткандарга белгисиз адам ок чыгарып качып кеткен, натыйжада 39 адам каза таап 70 киши жаракат алган. Досторум 31 күнү бирге эле биз досторубуз менен Кара сууда бирге аш жеп, ушул жерден кеттиң эле го, кандай сен мындай чыгарып коюшат деп алар да түшүнбөстөн мага ошондой деп чалышты. Мен да түшүнбөй, дагы кийин келип отурам азыр. Мен дагы билбейм эми эмне болушу, кандай болду мен дагы билбейм, ошону түшүнтүп беришинен сурап отурам. Бирок сиз такырып тиги баягы атыш болгон, ресторанды билбейсиз, барган эмесмин. Ал жакка барган эмесмин, билбейм. Алар дагы Турциянын полициясындагы бардыгы мага да сүрөттөрдү көрсөтүштү. Кийин сен эмес, сиз эмес экенсиз деп эч ким сурап салып беришти. Ал арада мамлекеттик каттоо кызматы Кыргызстандын жараны Яхия Машрапов паспортту мыйзамдуу жол менен алганын билдирди. Тайырбек Сарпашевдин айтымында мекеме Машраповго тиешелүү маалыматты УКМКга өткөрүп берди. Машрапов Кыргызстандын жараны, анын ID картасы бар биометрикалык маалыматын тапшырган. Каттоо кызматы анын документи толук мыйзамдуу экендигин тастыктады. 1 январда Машрапов Кыргызстанда болчу. Ага чейин 30 декабрда ал Түркияга барган, бирок кайра эле учуп келген деп айтылат маалыматта. Бүгүн Бишкек шаарынын мэри кызматына талапкерлерди көрсөтүү мөөнөтү аяктайт. Буга чейин социал-демократтар, Республика Ата Журт жана Кыргызстан фракцияларынан түзүлгөн көпчүлүк коалиция азыркы мэр Албек Ибраимовдун талапкерлигин кайра көрсөткөн. Ал эми оппозициядагы Өнүгүү Прогресс фракциясы Нурдин Абдылдаевди көрсөтүүдө. Бишкек шаарынын мэрин шайлоо 11 январда өтөт. Быйылкы жылы Ысык Көлгө сига балыгынын 5 миллион икрасын таштоо пландалды. Бул тууралуу балык чарба департаментинен билдиришти. Бүгүнкү күндө анын 1,5 миллион икрасы алынып, учурда уруктандыруу иштери жүрүүдө. Иш аягына чыкканда 3 айдан кийин икралар майда балыктарга айланышы керек. Ал үчүн Кара Кол шаарындагы балык заводуна жеткирилип, атайын аппараттын жардамы менен чоңоет. 3 айдан кийин көлдүн балык жашап кетишине ыңгайлуу болгон булуң бурчтарына коё берилип, адистер аны көзөмөлдөп турушат. 3-4 жыл өткөн соң балыктар өсүп, чоң балыктарга айланмакчы. Азыркы моментте урук алуу процесси жүрүп атат. Биз бул балыкчыларыбыз атайын уруксаатын кагазынын негизинде кармап келген эне балыктарды бул жерге алып келип берет да, биз ушул жерден бул өзүбүздүн идиштерге уругун алып, биринчи кезекте икран алабыз дагы, андан кийин урук эркек балыктын уругун алып туруп уруктандырып процесс оплодотворения мынакей азыр эметип аткандагы эң момент ушул. Алабыка районунда 2014-2015 жылдарга караганда 2016 жылы мал уурулук фактылары аз катталды. Буга себеп жер жерлерде милиция элдик кошундар менен тыгыз иш алып барганы оң натыйжа бергени айтылууда. 2015 жылы 17 мал уурулук фактысы катталып 10 кылмыштын бети ачылган, ал эми 2016 жылы 2 гана мал уурулук фактысы катталып, өткөн жылдардан калган 8 кылмыш ишинин бети ачылган. Чек ара тилкесинен коңшу Өзбекстанга 84 баш кой өтүп кеткен учурда катталып, тийиштүү эки тараптардын сүйлөшүүлөрүнөн соң малдары ээсине кайтарылып берилген. Эскерте кетсек, Алабыка району коңшу Өзбекстан менен 204 километр чек ара тилкеси менен чектешип турат. Эки кошуна мамлекеттин ортосундагы мамилелери жакшырганы, чек ара маселесиндеги
если мал урлукпу же башкасы болуп калабы, ушуну тез аранын чечүүгө чек ара маселесиндеги кылмышкерлерге бөгөт коюу багытында бир сүйлөшүүлөр болду да. Мектеп окуучулары жыл тогошкондогу каникулду кызыктуу да, пайдалуу да өткөрүү үчүн Бишкекте сууда сүзүү, муз тебүү сыяктуу спорт комплекстери иштеп жатат. Окуучулар кышкы эс алуусун кантип өткөрүп жатышканы тууралуу кабарчыбыз айтып берет. Кышкы эс алуу күндөрү спорт менен алектенүү эң жакшы тандоо болот. Мисалы, сууда сүзүү организмге көп пайдасы бар. Бишкекте бассейндер көп. Алардын бири жакында эле толук ремонттон өтүп пайдаланууга берилген Дельфин бассейни. Бассейндин 1 сааты 150 сом. Андан сырткары спорт комплексте сууда жарышуу, акваэробика жана триатлон иримдери иштеп жатат. Муз тебүү аянтчасы шаардыктардын эң сүйүктүү эс алуу жайына айланган. Бул жерде кышында да, жайында да муз тепсе болот. Ошондой эле тажрыйбалуу инструкторлор бул спорттун сырларын үйрөтүүгө даяр. Мен муз тебүү аянтчасына ар дайым келем. Мага абдан жагат. Кызыктуу да, пайдалуу да. Очень интересно кататься. Мен муз тебүүнү абдан жакшы көрөм, бирок жыгылганда ыйлагым келип кетет. Весело, очень спортивно. Мен муз тебүүнү билчү эмесмин, бирок байма-бай каттап отуруп үйрөнүп алдым. Спорттун экстремалдуу түрлөрүнө кызыккандар инженер Франсуа Савини жасаган аскага чыгуучу жайга келсе болот. Эс алуучулар бул жерде өздөрүн жөргөмүш адам сыяктуу сезгидей мүмкүнчүлүк бар. Бийиктикке чыгуу спортунун 2 сааты 300 сом турат. Мне понравилось очень сильно. Мен бул жерге биринчи жолу келдим. Мага аябай жакты. Мындан ары да келип турам. Когда спускаешься уже вниз, абдан кызыктуу болду. Түшүп баратканда бир аз коркунучтуу болот экен, бирок баары бир сонун. Дене тарбиясын өнүктүрүп, спорт менен алектенүү баланын эрки менен саламаттыгын чыңдоодо маанилүү деп эсептелет. Жаш кезден сергек жашоо менен дос болгон адам келечекте кыйынчылыктарды оңой жеңип, бир топ бийиктикти багынтат дешет адистер. Актыле Гүлжигит кызы Аяна Дүшекеева, Аскар Улан уулу, Коомдук биринчи канал. Спорт темасын улай, Англиянын футбол боюнча 19-чу турниринде Арсенал жана Кристал Пэлас курама командалары беттешти. Мында Арсеналдын футболчусу Оливье Жиру өзгөчө эпчилдик менен гол киргизип, өз командасынын намысын коргоп кетти. Тагыраак айтканда, ал каршылаштардын дарбазасына согончогу менен сок курган. Бул тууралуу кененирээк Перизада Дүйшөнкулова айтып берет. Менен Кристал Пэлас курама командаларынын беттешинде Арсенал курамасы 2-0 эсебинде жеңишке ээ болду. Турнир таблицага дагы бир жолу азыр көз жүгүртүп көрөбүз. Учурда